Кыргыз милициясынын түзүлгөндүгүнө 99 жыл болду. Буга карата Турдакун Усубалиев атындагы эски аянтта коомдук тартипти жана коопсуздукту камсыздоого тартылган ички иштер органдарынын гарнизондук саптык кароосу өттү. Ага ИИМдин Шумкар атайын багыттагы полку, жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы, күзөт кызматы, милициянын кайгуулук кызматы, Бишкек шаарынын жана Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынын бөлүктөрүнүн өздүк курамы, ички аскерлердин кызматкерлери, академиянын курсанттары саптык кароого тизилип, курамга жана техникаларга кароо жүргүзүлдү. Гарнизондук саптык кароодо өздүк курамдын көңүлү кызматтык милдеттерин абийирдүү аткарууга, коомдук тартипти сактоо, укук бузуулардын жана кылмыштуулуктун алдын алуу боюнча чараларды күчөтүүгө, жарандарга сылык мамиле жасоого, мыйзам бузуулардын алдын алууга, кызматтык тартипти чыңдоого бурулду. Иш чара салтанаттуу марш менен жыйынтыкталды. Сиздер абдан маанилүү жана жоопкерчиликтүү ишке, жарандардын укуктарын, мыйзамдуу кызыкчылыктарын, коомдук тартипти, коопсуздукту коргоого жана кылмыштуулук менен күрөшүүгө өз өмүрүңөрдү арнадыңар. Милиция кызматында кызмат өтөө иш жүзүндө кыйын ары кооптуу, ошол эле учурда сыймыктуу иш.